Самира Хон Каримова 8 жыл күткөн перзенттерин 2 майда жарык дүйнөгө алып келди. 2 уул, 2 кыз, 4 эмдерди колуна алган жаш эне кубанычында чек жок. Айтымында ымыркайлар жоош ыйлак эмес. Түйлүктүн 4 эми экен деген Замира кош бойлуулуктун 2-чи айында билиптир. Дароо дарыгерлердин көзөмөлүнөн өтүп каттоого турган. Мынтип күнү жетип балдарын колуна алып толкунданып турат. 4 эми тең азыр салмак кошуп бир топ жакшырып калганга сүйүнөт. Ымыркайларды карашканга жардамга апасы келген. Балдарын сак саламат колуна алган. Эне дарыгерлерден тарта ага куттук айткан ар бир жаранга жана бийликтегилерге ыраазычылыгын билдирет. Жүдүз жашамас жашы. Менин 4 эмдерден чоң 2 уулум бар. Экинчиси азыр 8 жашта. Кыз төрөп алсам экен деп жүргөн элем. Көп күттүм бул перзенттеримди. Кош бойлуу экенимди билип, катоого турганы барганымда УЗИ-де 4 эм экен дешти. Чынын айтсам, жолдошум экөөбүз тең корктук. Төртөө деп толкундандык. Бирок Кудай колдоп, мынтип төртөөнү тең колума алып отурам. Толкундандым, ыйладым. Баарына рахмат. Дарыгерлер биз үчүн аябай аракет кылышты. Эне ар бир айда керектүү витаминдерди алып, өзүн жакшы карганга карабай балдар ара төрөлгөн. Салмактары төртөөнүкү тең бирдей. Төрөттөн кийин балдар 2 жума бою дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө турган. Дарыгерлер мыркайлардын азыркы абалы мурункуга салыштырмалуу жакшы экендигин айтышат. Бүгүн эне балдар үйүнө чыгарууга уруксат алышты. Абалдары оор болду, ошол ара төрөлгөндүгүнө байланыштуу. Балдар СИПАП аппараты деп коет, өпкөнү ачуу үчүн ошол аппаратта жатышты. Бирок төрөткө чейин аялды балдардын өпкөсүн ачыш үчүн даярдыктар жүргүзүлгөн, ошондуктан аппараттан эрте эле чыгышты балдар. Ара төрөлгөн балдарды кам көрүү менен ошол чоңойткон аракет кылдык. Мына бүгүн уже 15-чи сутка болуп атат. Балдардын абалы бүгүнкүгө туруктуу. Киндиктери түшкөнүнө 3-4 күн болуп калды баардыгыныкы. Энесинин сүтүн жакшы сиңирип, салмактарын кошуп, ошол туруктуу болгондуктан аябай кубанып жатабыз. Жакшынакай, жигиттерден жакшынакай, кыздардан өсүп жетишсин. Балдардын абалына бийлик өкүлү да кабарылды. Туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн салтанаттуу тапшырылды. Ал эми балдардын сүйүнчүсүнө 100 000 сом акчалай жардам берилди. 100 000 акча каражат алып келдик эми. Ушу мурункайлардын ушу керектиги иштетесиңер деп ойлойм. Кудай буйруса биздин ушул бөбөктөрүбүз ден соолугу чын болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ошол жана айттым, ушул ата энеси менен болсун. Ошто 4 эм төрөлгөн бул биринчи учур. Буга чейин 3 эм төрөлгөн учурлардын саны Ош облусунда 10го жеткен. Ал эми өлкөдө буга чейин 4 эм 2019 жылы Бишкек шаарында төрөлгөн. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.